Кара сулуктар, мына көрүп турасыңар, бүгүнкү алып келген биздин төрт машинанын фура бул жакта, бул жерде дагы спирт турат, бул жакта ошол турат. Мынабу Баргын айыл өкмөтү. Бул жерде баардык тарапта. Рахмат кыргыз элине, жаштарга, айыл өкмөттөрдүн баарына, жер жерде чогулткандардын баарына терең ыраазычылык билдиребиз. Алып келген жүңөрдү, мына аманатыңарды толук элге тапшырып атабыз. Баардыгы ыраазы. Бул жерде ошол Баргын айыл өкмөтүнүн башчысы Медер деген ага бар экен. Ошол кишинин өзүнө тапшырдык, ал өзүнөн ушул жердеги айыл өкмөттөргө тегиз таратып берип атат. Бул жерде беженецтер, качып чыккандар, качкындар ушул жерге чогулган экен азыр. 12 миңдей адамы деп атат. Буларды секин секин айдап атышат баардыгынчы, өзүнө берип, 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 мына портерге, лобовойго жүктөп, тийиштүү адамдарды айдап атат. Муну туура түшүнөсүңөр деп ойдомун. Ал эми болсо мына алганда бул жерде кичинекей адамдарын койтуп, бүт баары өзүнүн баягыдай бөлүп бөлүп жазып, баарын каттап берди. Анан биз менен барган балдар бул жерде жүрөт, бул жерде акелер жүрөт. Бизди сабыр эткен балдар, сопровождение кылып келген балдарга да ийгилик каалайбыз. Рахмат, кара сулуктар, ушу ынтымагыбызды көрсөтүп, мына алып келип бердик, ушу аманат тапшырдык. Тынч болгула, аман болгула. Жардам берген Урматтуу Кара Суу элинин адамдары, жашоочулары, туугандарыбыз, мына мен Арканын кызы катары Арканын элинин башына түшкөн оор сыноодо колуңарды сунуп, жардам колуңарды, ушунчалык силер алыскы жолду ат арытып келип, бизге жардам, ушул аркачы туугандарыбызга жардам бергениңер үчүн ыраазычылык билдиребиз. Энелердин атынан, үйдөгү аксакалдардын атынан, жаштар комитетинин алдынан мына Арка айылына Кара Суу элинин жөнөткөн жардамы кетип атат. Рахмат силерге, баардык элибиздин атынан силерге ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Баардыгыңарга Алла ыраазы болсун. Орозонун күнүндө дайым жолдошуңар кыдыр болуп, жолуңар болуп, жеткизген балдарга дагы, үй бүлөсүгө чын ден соолук каалайбыз. Мына балдарыңар бизге жеткирип келди, жай жайыга жеткизилет, Арка элинин баардык немесиге тапшырылат. Рахмат, элдин атынан силерге ыраазычылык билдиребиз. Биринчи фурабыздан түшкөн элдин жардамдары аны эле бүтө элек, кудай буюрса. Мына баштап, кудай буюрса, мына болуп атат, кудай кааласа. Башында аралаш кеттик да. Азыр мону продукттан Мынабы бир фура. О, наракта турган экинчи фура кетти. Оны баардыгын түшүрүп калдык. Азыр үч айыл өкмөт айылга кетти, дагы 4-5 айылга келе атат. Мына балдар түшүрүп атышат, представительдери. Онан да эки машинабыз турат. Ушу бул жерде где-то бир 12 миңдей адам бар экен, үйлүү айылдарда. Азыр бөлүнүп бөлүнүп алып баардыгын таркатышат экен. Ушу биз өткөзүп атабыз баардыгын. Мынабычы? О, биздин алдыбыздагы дейм, Кара Суу элинде. Урматтуу баткендик туугандар, биз алыста турсак дагы ушул сиздердин айылыңыздарда, жериңиздерде болуп аткан кырсыктарды, коголаңдарды эске алып, жүрөгүбүз ооруп, Кара Суу районунун Төлөкөн айыл өкмөтүнүн Учар айылынын элинин атынан колубуздан келишинче мындай төшөнчүлөрдү, продукты, кийим кечек топтоп сиздерге жөнөтүп атабыз. Ушул биздин Учар айылынын элинин атынан баарыңыздар тынч болуңуздар, аман болуңуздар. Кудай буйруса, бүгүн мына бул жигитибиз жүк менен сиздерге жеткизип берет. Дагы бир эки болуп үч бала коштоп барат, кудай буйруса. Рахмат. Биз сиздер менен дайыма биргебиз. Кайсыл бир дененин бир учу ооруса, баары сезгендей, Баткендеги кайгыны сезип турабыз. Кайрат кылыңыздар, сабыр кылыңыздар. Алла сабыр берсин. Ар кимге Алла жазасын берсин. Жакшы жаман. Ассаламу алейкум. Ошо бүгүнкү жөнөтүп аткан бул азыр основной бул жерде Баткен элине керектүү нерсе болуп атат. Төшөк. кийим кечек анан бул жерде 5-6 мешок ундар бар. Мына мешок ундар бар дагы ичкериде. Бул астынан идиш аяк жабыркаган үйлөргө тамак аш продукталар бар. Нары жакта макарондор бар. Азыр олорду дагы кошо жүктөйбүз. Бул жерде мына идиш аяк, мына жерлерде да идиш аяктар бар. Кара суунун туугандары, ошондой эле штабтагы отургандар мына жетип келди, кудайга шүгүр, жетип келди, кудайга шүгүрчү. Мына, кудайга шүгүр, мына эсен аман Маргун айылына жетип келдик. Полный көрсөтүп туруп, полный мына кудай кааласа, полностью болду. Мына, кудай кааласа, жетип келдик. Келди машиналарыбыз, кудай буюрса, айткан адрестерге келдик полный эле. Могу машина силерде? Жок, бизде, биздики. Ошондой полный келишти. Төшөккө түшүрө берейин мына жерге. Болду анда, алып кеткен. Келген адам алып кете берет. Аркага келеби, максатка келеби, ким келсе. Ооба. Дегеним, бул аралашта сортировка койсоңуз, сага эмне керек именно, памперспи? Мына памперс, мына төшөк бөлүп, керексиз бересиңер да, керексиз калат. Болду, мына жерге отдельно отдельно коелу. Болду. Давай, давай, давай. Балдар урушта турушса. Гап була иш жок була. Ооба. Ана баягы ошол катындар күлбөй эле койсунчу. Мындай керек адам. Башы киргизбеш керек аял. О, төшөктөр кете турган болду уже. Ача, машина жүктөйт оны. Мына монаетте дагы бар ондайлар. Мына ачылды, кудай кааласа, биринчисин жыйнашат, таркатпайт. Бир жолу болор эле, Курманбек, бир жолу. Башташты. Так, Кара Суу районунан гуманитардык жардамдар мына жолго чыгып атат. Азыр бул жерде заправка кылып, бир сыйра 1, 2, 3, 3 фура мына ушул жерден күйүүчү майларын толуктап, анан кийин жөнөшөт. Кара Суу районунан Баткен элине жардам. Мына. Көрүп атасыздар. Бул жерде төшөк, идиш аяк, тамак аш, кыскасы кийим кече бардык керектүү гуманитардык жардам, азык түлүк, картошка, продукты, эми бардыгы бар, кудай буюрса. Жолго чыгып атышат. Ак жол тилейли баарына. Эсен аман жүктөр дарегине жетип, муктаж болгон баткендик туугандарыбызга жетип барсын. Ассаламу алейкум. Мына биринчи фуранын ачышы ушул, кудай кааласа. Ассаламу алейкум. Биринчи фураны түшүрө баштадык, кудай буюрса. Болду, ака, жетип калды. Азыр жүктөп жөнөтүп калайм, машина. Аларга.